Салам алейкум, урматтуу достор, баарыңарга чын жүрөктөн салам баарыңарга. Канча Фейсбуктан чыгардык, канча миллионный просмотрлар болду. Колдогонуңарга чоң рахмат, достор. Мен силерге бир обещать эттим эле, могу 10 олигархты айтып берейин деп. 10 олигарх, 10 олигарх есть же, который жанында Бабанов игрушка болуп калат бир коррупционердин астында. Мисалы, силер айтып атпайсыңарбы, Келдибеков эме деп, жанагы символ коррупции деп чыгарып бересиңер го. Келдибеков в плюсе чыгып калат керек болсочу 350 миллион долларга. Просто могу билелик, могу Кыргызстанды кимдер соргонун азыр онун айтып берем, ким Кыргызстанды чөгөлөтүп салган. Эң биринчи Акаев, у него около 2 миллиард долларов, да, состояние. Анан кийин бир байкем бар, байкебиз бар, акебиз бар, Аксыдан болот өзү, Жумалиев Кубанычбек деген. Баары менен жакшы, бүт баары менен сонун учурашат. Баягы күнү Аксыга барып миллион сом таратып келиптир. Миллион сом пакет таратса, Аксынын баары кол чаап отурасыңар. Ушу Кубанычбек Жумалиев онунун бирөөсү Бабановдон бай. Эмнеге бай? Мен бул кишинин, мен прокуратурадан ушул кишини бүт анализ кылганбыз биз. Равшан Жээнбековду, ушу көп кишини мен өзүм анализ кылганбыз, эмне состояниялары бар, эмне жок депчи. У Бабанова 380, ну, 500 миллион деп койчу, ошо менен состояниясы бүтүп калган. Могу Кубанычбек Жумалиевдин состояниясы 2,5 миллиард доллар. Если у Бабанова 500 миллион долларов, Бабановдо 500 миллион болсо деле эми ал эметкен да, бензин саткан, ясно. Короче, могу Жумалиев Академия наукта лаборант болчу, достор. Лаборант есть же, Академия наукта лаборант. И Акаев менен снюхались, премьер министр болду, министр транспорта болду. Эми ким гана болгон жок. Эми ушуну Жумалиевдин эмесин коррупционер дебей эле коелук, но ушуга жооп берсин Жумалиев Кубанычбек. Мына өзү лаборант болуп, Татанды кайдан алды, Гоинди кайдан алды, Мадина деген базарды кайдан алды, завод ЭВМ кайдан алды, мединститутту кайдан алды? Жалда 2 гектар жери бар эле, 50 компаниясынын вообще дайыны жок, эмеси жок, отчет эмес, эчтекеси жок. Өзүлөрү билбейт канча акчасы бар экенин, өзүлөрү билбейт. 50 компаниянын акчасы эме, налог төлөбөптүр, мына өзүлөрү билбейт канча акчасы бар экенин. Анткени 2,5 миллиард доллар бул ончук эмес да. Кумтөрдө акциясы бар, мен уккам, акциясы бар ушу Кубанычбек Жумалиевдин акциясы. Анан Кумтөргө кетип бараткан жана высоковольтный линия бар го, Балыкчыдан Кумтөргө чейин 10 000 вольт, 100 000 вольтпу жанакы, в общем, высоковольткачы, ошонун обслуживаниясын дагы эле Жумалиев жасайт. Канча клиникасы бар, бир жүздөгөн квартирасы бар Жумалиевдин. Салон красотадан бир 20-30ду санашты. Сауна дегендер толтура, клиника. Ушул Жумалиев бир Кыргызстанга бир 10 миллиард доллардын зыянын келтирген өмүрүндө где то, а 2,5 миллиард доллар состояниясы бар. Мисалы, хорошо, бүт баары жок, мейли, өзү лаборант. Татанды кантип алды? Ал да завод болчу да мурун, бүт заводдун баарын базар кылышкан. Анан, достор, могу Жумалиевди айттым, мына айтып аткандан кийин, Жумалиев Жалал Абад областын баары өзү эле багып койсо болот, бүт Жалал Абад областын, бүт ошол жерге губернатор болуп алсын керек болсо, ошол жерге өзү эле, эч ким бюджеттен акча бербесе да өзү эле багып коет. Мен Бабановдон 5 эсе бай, 5 эсе бай Жумалиевди айтып атам, достор. Мисалы, мына Бабановдо биз санаганда, бүт баары санаганда, могу эмелердин баары. 500 миллион долларга жетти. Мисалы, банкка 20 миллион доллар, Азия Молл 17 миллион доллар, мисалы айтам. Тигил жанагы кайсы эле базар, ал 5 миллион болсун. Ушинтип баары чогулса да, 500 миллион долларга жетпейт. Жумалиевдики мынча. Анан мына колунан келгендерин берип атышат, алар деле берип атышат, баары эле берип атат, бирок көбүрөөк бериш керек да. Могу Жумалиев деген Жалал Абадты өзү эле багып алса болот, достор. Келдибеков деп атпайсыңарбы? Келдибеков, наоборот, Кыргызстанга бир жолу, мына өзүм по факту билем, Парижский клубда зам министр финансов болуп турганда барып, бир 300 миллион доллардай кечиртип келген. Мен муну эмеден окугам өзүмчү илгери. Мисалы, мен Келдибековду, мисалы, эметкен жокмун, просто символ коррупция деп эле ушинтип бересиңер го, ошон үчүн айттым. Анан, достор, могу башыбыз бириксин. Мен деле мына Манасты жок деп айткам, анткени мага эч ким түшүндүргөн киши болгон эмес. Азыр ошонун баарын түшүнүп, Чоң Казак деген кыймыл болуп атат, достор. Мен ошол өзүм Манас жок деп жүрүп, кайра эме болдум да, апенди болдум. Бирок жакшы эле да. Мурун Манас эпостун аты Чоң Казат экен. Манас деген кийин Сталин койдуртуп коюптур. Тиги Мао Цзэдун сураныптыр да, бул Чоң Казат деген кыймыл бириксе эле, булар деген бүт баарын талкалайт дейт экен да. Анан Чоң Казат деген кыймылдан коркчу экен илгери. А почему сейчас не можем? Азыр эч бир партиянын астына чогулуш болбой калды. Бул кыймыл, Чоң Казат деген кыймыл партия деле бар, ошону деле эметип койсок болот, эгерде хотите. Партиянын азыр бизде временный башчы кылып койгонбуз, Максат Мамытканов Амирсап болуптур депчи. Ким Максат Мамыткановдон күчтүү лидер келсе, харизматичный, умный, ал башкарсын Чоң Казатты. Андан күчтүү келсе, ал башкарсын ушу Чоң Казат кыймылынчы. Достор, биз деген бир нерсеге келишибиз керек. Биз деген ушинтип эле бири бирибиздин боогубузду жеп отура берсек, точно жоголуп кетебиз. Мен деле мына Кубанычбек Жумалиевди азыр айтып салдым силерге. Мен ушуну өзүм генпрокурор болуп алайын же министр болуп алайын же президент болуп алайын деген оюм жок. Мындай могу элди бир чогулалычы деген эле. Эл чогулуп туруп, давайте, таластыксыңбы, каяктыксың, без разницы. Жаман адам болбойт, акмак адам болот, жакшы адам болот, бүттү. Анан, достор, ушул биригип туралык, Чоң Казат кыймылына келгиле. Азыр телефонду жазам, пожалуйста. Мына уже пандемия өтүп, уже эмелердин баары, блокпосттордун баары алынды. Милицияларыбыз биздики абдан жакшы, мындай кекетип мокоткон жок да, мен көргөн жокмун. Мен эч ким, даже, по крайней мере, мен маскачан болдум, мени эч ким кекетип мокоткон жок. Казакстандын милициялары, көрдүңөрбү, өпкөгө тээп, көткө тээп, момундай этип эле жанчып салып атышат, көрдүңөрбү? Биздин милициялар анткен жок, рахмат. Ушул милициялар дагы өкмөт ыйлатпай берип койгула акчасын, жанакы 2-3 эсе кошулуп берилмек да. Анткени булар 40 күн күнү түнү казарменный положенияда эшикте жүрүштү да постоянно. Жана шамал болуп атканда, кар жаап атканда биз үйдө жаттык, а булар эшикте жатты да. Анан буларга дагы эметип коюш керек, мына милицияларга. Мына айтып эле келатабыз, достор, мунун баарын оңдоп койсо болот, ушул жеринен, ушул табынан оңдоп койсо болот. Только могу Акылбек Жапаров дегендер, ушулар мындай эметпей туруш керек да, мен ПМ болом, мен болом дебейчи. Азыр мына Масадыков байкебиз келсем, могу эме болуп бүтсө эле келем дейт, Чоң Казатка келем. Аны айтып атабыз, сиз лидер болуңуз деп атабыз. Керек болсо, андан кыйыны келсе, ошол лидер болсун, нет разницы. Самое главное, чтоб могу Кыргызстанды алып чыгыш керек болуп атат. Прям, достор, моуну бөлүшүш керек, колдош керек. Мисалы, мына Жумалиев жооп берсин татаанды, могу 2 миллиард доллардын эмесин айтпадымбы? Комиссия түзсө, мен да барам. Ошонун баарын кайдан алды? Бул коммерция кылып бир күн иштеген эмес, аялы иштеген эмес, коммерция кылып ырдап эле колубуз менен насаатырларын ырдап атпайбы Роза Амановачы. Анан кайдан эле 2,5 миллиард? А биз бок жеп жүрбөйбүзбү, бок жеп жүрбөйбүзбү, достор? Мына Кумтөрдүн артында Сары Чат деген дагы айланайын, бияк 40 километр, бияк 40 километр берип салыптыр. Аякта да 1000 тонна бар экен. А эмнеге берет ай булар? Ушулар эле, өкмөт эле биле береби? Давайте баарыбыз Чоң Казатка биргелик. Эл, өзүбүзгө өзүбүз турбасак, эч ким турбайт экен. Депутаттарды көрдүңөр э, бир 20 депутат двигался да, о народе думал, а остальные спали же. Могу депутаттарга эметпей эле, мына могу Примовго эмне эле Примов дейт. Эми кандай, эмне эле Примов деп айта бересиң дейт, эмне эле Примов деп эле чыгара бересиңер дейт. Примовдун бир баласы келиптир мага. Улан Примов фонд бар да дейт, бизде деген нуждающий лердин адрестерин жакшы билбейбиз, ушуну силер берип койгулачы деп 1000 пакет таштап кетти, айтпагыла деди. Ну хорошо, айтпаса айтпай эле кой, таштап койдук. Анан дагы бир, мисалы, бир 100 пакет таштап кетти башында, мисалы, айтпай эле койгула деп. Анан 200, 500, ушундай, 500, ушундайдан таштай берет да. Анан айтпай койгонго болбойт экен. Мен Примовду тааныбайм, тааныбайм, экөөбүз чай да ичкен эмеспиз, учурашкан да эмеспиз, бербей атат. Анан биз ладно деп чыгарып коюп атам мен. Болду, болгону эле ошол. Башкаларды айтып атабыз. Шорого рахмат, көп кишилерге рахмат, Шоро байкеге да рахмат. Баягы бир тонна суу бербейтир байкем, сыймык таратып койчу дейт. Айтайынбы десем, айтпай эле кой дейт, жөн эле таратып койчу, бир эме легендадан берип койчу дейт, таза суу ичсин дейт. Анан рахмат Шорого. Анан, достор, могу көп кишилер жардам беришти. Биз дагы тыйын чыгардык, көп эле тыйын чыгардык. Мисалы, Канат Хасанов деле өзүнүн акчасынан көп чыгарып койду. Анан бир 12 миңдей пакет, ушундай бирдемелер тараттык. Кыскасын айтканда, 12 миңдей пакет, дагы көп башкача мындай жардамдарды берип койдук үйдө жөн жатпай. Достор, бул пиар эмес да, пиар эмес да. Анан баарыңар эле пиар кылып атат, чоң казат атпайбы. Пиар эмес, бул элдик кыймыл болсун. Чоң казат, достор, муну биригелик, чоң казаттын астында эле биригелик. Манас атабыздын кыймылы экен, ушунун астында бирикпегенде кайра Манас атабызды тирилтелик да. Мына могу прокуратура жөнүндө эле айтайын, достор, мына уксаңар, уккула. Прокуратура жөнүндө эле ушундай кычыраган балдар бар. Мисалы, азыр могу түрмөдө Чалбаев деп жатып турбайбы, 200 000 доллар алды деп. Его подставили, его подставили, Чалбаева. Он укмуш ток бала, укмуш ток, аябай грамотный бала. Ушундай грамотный балдардын баарын түрмөгө киргизип салышты, его подставили. Арпачиева тоже подставили. Могу прокуратурада бир 10 бала чогулсак, прокурорский 10 бала, ишенесиңерби, 1 миллиард доллар наличка ны 3 ай сайын койдуруп коюп турабыз, 3 ай сайын. Силерге кандай айтыш керек андан ары? Мисалы, бомждорубуздун баары грамотный, бүт безграмотный дын баары кат жаза албаган, бүт баары спикер болуп отурушат. Айланайын ай, бүт баары туура эмес кетип калды. Бүт баары туура эмес кеткен үчүн ушундай акыбалга келдик. Ушундай бир 3 миллион киши бок жеп калды Кыргызстанда, 5 миллиондун бир 3 миллиону бок жеп калды. Эркекче бок жаман эмес, жок жаман дейт. Жок, вообще жок болуп калды эчтеке. Миллионер байкелерден жардам бергиле чоң казатка. Мен силердин атыңарды чыгар десеңер чыгарып коем, чыгарба десеңер чыгарбайм десем, бүт жадный экен. Азыр мына бүт барат. Могу Жумалиевди, Жалал Абад областынын Жумалиев багыш керек же болбосо мына прямой эфирге чыгып туруп айтсын, ушунун баарын кайдан алды? Ошондой кылалык, достор, бир точка га иш кылалык, достор, иш кылалык, достор. Могу биз иш кылбасак, азыр ушу менен эме бүтөт, ушу менен жабылат Кыргызстан, жабылат. Уйгурстан деген болгон илгеричи, Хорезмден бүт баары жабылып, жабылып жок болуп кеткен. Австро Венгерский империя, Османский империя, Российская империя дегендер бар болчу, бүт баары жоголуп кеткен. Жоголуп кетебиз, жөн эле жоголуп кетебиз, бир 3 жылда жоголуп кетебиз. Кытайдын карызын бир жылда бүт полный карызды кутулуп койгонго мүмкүн, достор. Силер ишенсеңер, мындай чогулсаңар, жамандабастан мындай бир эмеге келсеңер, 5 миллиард долларды бир жылда точно кутулуп койсо болот. Достор, вы не понимаете просто. Мисалы, Ташиевди хапуга дей берет. Мисалы айтайын, Ташиев 2010 жылы эменин премьер министрдин эсигин тарс этирип жаап туруп басып кетип калат. И Ташиевдин үстүнөн эмелер башталат, могу эмелерчи, могу бүт баары жабышат да, текшерет. Бул МЧС болчу да, министр МЧС болчу да. Ошол кезде 3 айда эле Нура деген Алайда районго бир шаар эме айыл салып берип койгон ушу Ташиев. Мына өкмөттүн акчасына, но салып берген. Бүт баарын текшергенде 3 килограмм мык таба албай коюшкан. Бүт баары точно кеткен да. Анан мындай хапуга деп, мисалы, Ташиевдер алар эмес. Мисалы, мына биринчиси Жумалиев, биринчиси Жумалиев, экинчиси керекпи, кимдер экенин айтып турабыз. Давай, ошон үчүн мен деле айта берип баары мага душман болуп калып атпайбы. Силер бир болгула да, монун баарын көбөйтүп, эметип, постторду чыгарып. Жооп берсин деп ушундай поддержка кылбайсыңарбы? Бөлүшүп койгула, ушуну бир бололук, достор. Кыргызстан деген адамдар үчүн бир бололук.